Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мен таанышым Султан деген чайкана ачкан, KG House болчу эле. Азыр полный өзүнө алып, поварларды өзгөртүп, менюларды өзгөртүп, полный чайкана алып, өзү иштетип атат, туугандар. Туулган күн, юбилей, аш, жора жолдоштор менен, туугандар менен отуруш, ошондой черный касса дегендей кыргызда бар. Анан бата той, жентек той заказ алынат, туугандар. Азыр ошол жерге, чайканага барып, ошол жерден кирип көрсөңөр болот, туугандар. Мекендештер, ички жагын көрсөтүп келебиз азыр, чайкана жагын. Биринчи очередь киргенде ушул жерде холл, бул жак бетте местолор бар. Анан семейный дагы келсеңер болот, ушул детский балдар үчүн алып келип койгон ушу специальный. Бул жагында местолор бар, ал балдар отурат. Бул жер бар, туугандыктары. Бул жерде шарбат бар, дюшес бар, пепси, фанта, анан энергетик таксисттер үчүн дюшес бар экен, Кыргызстан, Жалал Абад. И Султан чай. Бул жакта курут бар экен, айран, бакай, тан бар экен. Бул жерде Кыргызстандан келген рулет экен, даамын татып кетсеңер болот, Кыргызстандан келген. Ошондой эле таксисттер үчүн машинага кое турган запахтар, Кыргызстандын желектери, машинага коюп алсаңар болот, ушул жерден алып кетсеңер болот. Бул жактан эки түрлүү бар экен желектер, үч түрлүү бар экен, могу чоңунан бар экен. И бул жерде, могу жерде астан көрүп коюп, мынаны запахтардын ар түрлөрү бар экен. И жазуулар дагы ар кандай бар экен. Бул жерде кыргыздын улуттук кийимдери жазып коюптур, Кыргызстан. Мен бирөөнү алдым мондон, Сабыр деген морской запах экен. Мен ушудан алдым, келип алып кетсеңер болот. Ошондой эле могу элдин баласы дейт, ушудан алып кетсеңер болот, элдин баласы деп. Көк бөрү бар экен бул жерде, ат сүйүүчүлөр, көк бөрү сүйүүчүлөр үчүн машинаңарга алып кое берсеңер болот, эстеп коюп көк бөрүнү. Ошондой эле кыргыздын герби бар экен. Запах азыр биз көрө албайбыз, ачканда анан көрөбүз. Бул жерде ПДД ошол боюнча бар экен, высшую скорость, меньше ям. Короче, бул абдан таксисттер үчүн керек, эстеп коюп, карап коюп жүрө бересиңер. Ям деген түшүнүңөр да. Манас бар экен, туугандар. Манас улуттук серия кыргызстандын, кыргыздын желеги кара түстүү экен. И буларды көрсөтүп кеттик, келип ушул жерден алып кетсеңер болот. Кабилет калдым кезигип, кара жүрөк. Кандай тебиң бар, Теңирим ай, кошкон теңим. Камысаң калдым кезигип, эй, тагдыр, кандай дегиң бар? Кучалбай, торгойдой уяң бузалбай, эми сен эмне дегиң бар? Аял бар, аял бар. Тарта беребиз. Чагылган, чагылган тилдей чагылды, созулуп барып үзүндөй. Кетели азыр. Бул жакта чай ичип атат экен, бул жакта дагы местолор бар экен. Бул жакта экинчи этаж, местолор кооз кооз экен мындай. Бул жерге эже чай ичкени келиптир. Бул жактан отуруп, барды тамаша кылып. Анан ары жакта дагы местолор бар, 70-80 адамдык. Ушул жагын көрсөтүп кетебиз азыр. Бул жагында өздөрүнүн кухнясы, бул жактан подвал дагы бар, туугандар. Подвалын дагы түшүп, общий местолорун көргөзүп кетебиз. Бул жерде той өткөзсөңөр болот. Отдельно могу кабиналар бар экен. Могу кабина бир 20 адамдык место, 10 адам, 20 адам, өздөрүңөрчө чай, досторуңар менен чай пай ичип, аш кылып, ушундай кетсеңер болот экен. Кабина экен бул отдельный, мондай кылып. Бул жерде гардероб. И бул жагы тойкана, тойкана өткөзсөңөр болот, бата той, жентек той. Местолор отдельный, отдельный буякта. И могул жака, короче, мындай кылып место дагы кылып берет, кааласаңар. Бир 70-80 адам батат кеңири. Бул жерде светомузыкалар иштейт, полный ночной музыка дагы бар. Бул жерде камералар бар, безопасный местолор кеңири, туугандар. Ошол адреске келип, телефон номерлери бар, ошого чалып билсеңер болот. Местолор уютный, карасаңар, тихо. Ушул жерде каалаганча бакырып ойноп кетсеңер болот. Бул жакта өздөрүнүн местосы, бул жакта туалет канасы ошол. Бул жерде аял эркектер үчүн көзгө көрүнө турган сулуулук. Подвалдан кирип чыксаңар болот. Анан таксисттер үчүн ошол бизнес ланч кылган, ошол боюнча дагы азыр жыйындан көрсөтүп кетебиз. Бизнес ланч полный, ошол боюнча көрсөңөр болот. Туугандарым, ошо айтып кетсек, бизнес ланч боюнча пока биз моуну кагазга эле чыгардык. Жакын күндө кадимкидей ол жерге менюга жазып коебуз, чоңураак кылып, адамдар көрө турган кылып. Мисалы, мына жерде окуп кете турган болсок: плов, аш, салат витаминный, нан, чай либо морс, на выбор. Короче, биринчиге ушундай кылып 380 рубльден бизнес ланч. Экинчи болсо аш, ошо плов, манты эки штук, анан салат витаминный и морс или либо чай, ошо экөөнүн на выбор, 480ден. И бизнес ланч үчүнчүсү суп, шорбо говядинадан и манты үч штук, чай либо ошо компот на выбор, нан менен, 450дөн. Бул бизнес ланч ушу таксисттер үчүн постоянно иштейт. Кааласаңар, келип, ошол убактылуу времяда, өзүңүз времясын коюлат, ошол боюнча келип ичип кетсеңер болот. Анан өзүңөр карап, на выбор тандайсыңар. Жакын күндө жаңы меню чыгат, ошол боюнча дагы көрүп алсаңар болот, туугандар. Ушул жерге келип, беймарал отуруп, местолор кеңири, туугандар, на выбор кылып, чайга ичип кетсеңер болот. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу коллегалар! Азыр заправка кылдык, 00дөн баштадык. Бүгүнкү число 03, 3-март болуп калды, 2023, 03.03.23. Москва боюнча саат 1ден 25 өтүптүр. Линияны жыга эле, артычы вообще сонун иштеш керек, сонун, сонун. 12 сааттык самозанятты ачайын десем, купить смена менен. Кечээ офиске бардым, офиске барып, самозанятым блок болуп калды, ачып бер десем, жок, ачылбайт сеники уже навсегда деп. При фотоконтроль өтүп атканыңда посторонние люди дейт. Действительно, мен бирөөгө берген элем, ачыгын айтып. Анан ачпай койду ошентип. Эми купить сменаям жок, только парк менен иштейбиз. Парк аля-маль 24 саат иштейт, 24 саат акчаңарды чыгарып алсаңар болот каалаган маалда. Номер калтырып кетем, ошого жазылып, чалып, Ватсапка жазсаңар, кошуп коебуз. Анан ошондой эле Кисартка жардам беребиз, ID алып беребиз, без ИНН, без СНИЛС, без госуслуга, ID, постоянный номер алып беребиз и детский комфорт плюс ачып беребиз. Ушул номерге жаза бересиңер. Погода кар жаап, жолдор вообще кошмар. Машинаны жууш керек. Кечээ жууганмын, азыр келип сервиске келчү эле, уже шакмар болуп калыптыр. Граната өлгөн эле, кечээ иштебедим. Кечээ граната өлүп, жууп берип, и урол дагы деп үн чыгып калды да, ошону оңдоп, эми чыктык. Өткөндө сервиске барганда айткан элем өзү: «Мынаны алмаштырып кой, граната өлгөн», — десем, «Пока иштей бериң, иштеп кой» деп. Убактым да калды, кечээ иштебедим. Бүгүн дагы обедке чейин уже 1:30 болду, 3 саат, 3 сааттан ашык убактым атты. Бүгүн пятница, бүгүн ночной до утра алабыз, до утра деп жакка чейин, кудай кааласа. Жумага барайык десек, азыр жумадан уже кеч калып калдык, ремонту бүтпөй калды, ошого. Здрасте. Здрасте. Бутлер, да? Мгм. Так как мне сейчас нужно сделать? Что, еще дальше? Изменить остановку? Не, мне надо теперь на Бачуринскую, 19 будет. Это мне изменить остановку Виноградову или изменить Да, адрес? сейчас мы доедем, измените адрес, а потом дальше. Все, давай, братан. Пока клиент сап жасап келдим, могу Бруклин Детейлинг деген күчтүү машиналар бул жерде. BMW X6, XMдер бул жерде турушат. Майбах турат, минивэн турат. Мына жерде Mercedes AMG, гелик турат наракта. Охо, Кросс. Вообще күчтүү машиналар да бул жерде. Фантом беле, кандай эле бул? Роллс турат бул жерде, могу. Гелик. Уйку келтирет го буяга. 3 саат 9 мүнөт. 3560 рубль. Мынакей, туугандар, 3 саат жүрдүм, 3500. Ал жака, бул жака. Короче, проверка личности дейт, өтүп коелук. Эчтекеси калбаппы? Бир жерде туруп туруш керек эми, заказ алып чейин. Ал жак пробка экен. Чөйрөнчү ылдый карап. Коммунаркадан. Здрасте. Здрасте. Руки вверх, да? Алло. Нерден заказ түштү? Заказ, заказ, заказ. В смысле? Ладно, сидишь. Здрасте. Здравствуйте. Европейский. Здрасте. Ва алейкум ассалам. Здрасте. Химки, да, у вас? 1366. Шереметьево аэропортко келип, Шереметьево аэропорт. Могу жер пробка. Могу синий зона чыгып турат, кеф күйүп турат. Пробка, пробка. 10 мүнөттөн бери жете элекпиз. Синий зонага кириш керек да. Машина аз экен, ошон үчүн кеф күйүп турат экен да. Может, заказ таштап калабы экен. Красный болуп калып турабы бизге. Кеф вообще сонун болуп кетат. Синий зонага кире элек эле 1.74 ме? 1.70 комфорт плюс дейт. Городской округ Химки, Шереметьево, терминал Б. Зона посадка. Комфорт плюс. Зона посадка алып койгон. Только комфорт плюс машиналар кирет. Яндекс такси. Башта жок эле, кайтып ошо линияны ачышыптыр. Бул жагы кошмарный пробка, кошмарный, буйга кире албайбыз. Мындайрактан өтүп барып киребиз азыр. Красногорск идем, да? Красногорск. Неме жокпу? Баягындай чыкпадыбы сени? Көк чыкпай атат, да? Көк чыкса басып келе беришиң керек. Адам көп. Сыйда азыр буйга жете элекмин мен али. Буйга Адреналин, адреналин алып кетсең бойго болот. Уйку келдиби? Энергия адам көтөрөт. О, кол көтөргөндөр ам бар экен ичинде. Эмелер отура албайсыз да баягы. Бомбилалар сый жакта жок окшойт. Бомбилалар только бул жакта болот. Жакта окшойт. А бул жакта сал адам аз экен. Көтөрүшүң керек э. Бар экен, бирок нормальный адам бул жакта, ылдый жагында. Комфорт плюстун зонасын алып коюптур го берки немелер. По платный дейт. Важный вопрос: проезд платной дорога дейт. Ооба, каяка экен? Проспект Мира жака экен. Ботанический сад жака. Она Химки пробка, анан берки неме пробка да. Бирактан 10 мүнөттөн ашык турдум мен. Лукойлдан да Шеремет 15 мүнөт. Андан көрүнсө центр жакта кетет. Келген жерден заказ берип турчу. 31 мүнөт, 1863 рубль. Платный жак. Платный менен келдик. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, убедитесь, Азыр 1:15 менен заказ берди. Наркы өттү экен. Шереметьево аэропорттун ботанический сад жака. Потерян связь с спутником деп. Телефондун GPSи тупить этип атат. Добрый вечер. Добрый. Не забудьте пристегнуть ремни безопасности. Даже на заднем сиденье. Потеряна связь со Эмне эле пробка десем, могу жерде ГАИ туруп алды, эзип атат экен да. Эмне текшерип, кошелегин текшерип алды. Эмне эле пробка десе. Обычный машиналарды көп текшерип атат экен. Заказ жок, заказ. Не заказ берди эле, отмена кылып салды. Азыр кийинки заказ күтөбүз. Белорусский жака айдайынчы, белорусский. Здрасте. Видно, да? Ага. Видныйга дагы келип калдык. Оплата карта, 1273 рубль. 42 мүнөттө. Эрте. Бумер турат го, бумер. Саат 1 болуптур. Кеф центрде вообще сон болуп күйүп калды. Бизди азыр 3 сааттан жабам дейт да. Машинаны дагы жууп коюш керек эле, эми эртең жуабыз. Видныйга келип калдык, үй жака. Үйгө барып эс алып, эртең чыгабыз аныңдар. Анан туугандар, общий 9100 рубль болуптур. Ошо 1ден өтүп баштадык, азыр 1 болду, 12 саат жүрдүк. Арасында 1-2 саат дем алдык, 1 саат чай ичтик, ошондой. Бул Яндекстин процентинен чыгары. Яндекс проценттен чыгар. Аренда, бензин ошонун ичинде. Анан Каналга жазылып кетиңиздер, класс басканды унутпаңыздар. Баарыңа ассалам алейкум.